Бисмилля, достор. Ассаламу алейкум. Жалпы биздин алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, Так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, адаттагыдай мен сиздерге Ноокат шаарында валюта курс бааларын тааныштырамын. 17 апрель 2026 жыл, аптанын бүгүн жума күнү. Баарыңыздардын ыйык жумаңыздар маарек болсун. Жума намаздан кийинки Ноокаттагы курс баалары. Биринчи, достор, мына жерде коммерческий банк бар, ушуну көрсөтөйүнчү. Сатып алуусу рубль 1 сом 14 тыйын, доллар 87,40, евро болсо 102 сом 50 тыйын. Арандагы акча алмаштыруучу жерди көрсөтөйүн. Обменниктер: рубльдин абалы 1,13,5 тыйын экен, доллар 87,40. Азия банкте болсо рубльдин абалы мынакей 1,13,5 тыйын, доллар 87,30, евро 102,50. Бакай банкте болсо рубльдин абалы 1 сом 14 тыйын, доллар 87,30, евро болсо 102,60. Рубль кечээги күнгө караганда кыйла түшүп турат. Эко Исламик банкта рубльдин абалы 1,13,5 тыйын, доллар 87,30, евро болсо 102 сом 60 тыйын. БТБ банк, Байчун банк, рубльдин абалы 1,14 тыйын экен, 2 центи дагы бар, доллар 87,40, евро болсо 102 сом 30 тыйын. Каналга катталабыз, ар бириңиздер аянбастан, сиздерден бекер, достор, ушундай курстар жетип баратат, андыктан класс деген нерсени аянбастан басып коюңуздар.